Теңир Мусага дагы мындай деди: Ысрайыл уулдарынын 1 айлык жана андан жогорку жаштагы тун эркек балдардын аттарын санап чык. Мен үчүн, мен Теңирмин. Ысрайыл уулдарынын баардык тун уулдарынын ордуна лебилерди ал. Ал эми Ысрайыл уулдарынын баардык малынын биринчи төлүнүн ордуна лебилердин малын ал. Теңир буйругандай, Муса Ысрайыл уулдарынын баардык тун уулдарын санап чыкты. 1 айлык жана андан жогорку жаштагы тун эркек балдарынын аттарын атап санап чыкканда, алардын саны 22 273 болду. Ошондо Теңир Мусага мындай деди: Ысрайыл уулдарынын тун уулдарынын ордуна лебилерди ал. Ал эми алардын малынын ордуна лебилердин малын ал. Лебилер меники болсун, мен Теңирмин. Ысрайылдын тун эркек балдарынын лебилердин санынан ашып кеткен 273 адам үчүн кун төлөнсүн. Киши башына ыйык шекелден 5 шекел ал, 1 шекелде 20 гер бар. Алардын санынан ашып кеткендердин куну үчүн төлөнүүчү күмүштү Аарунга жана анын уулдарына бер. Муса лебилерге айырбашталган тун балдардын куну үчүн төлөнгөн күмүштү алды. Ал Ысрайылдын тун уулдары үчүн ыйык шекелден 1365 шекел күмүш алды. Муса Теңирдин айткандай кылып, кун үчүн алган күмүштү Аарунга жана анын уулдарына берди.